Кыргыз Республикасынын эл артисти, үчүнчү даражадагы Манас орденинин кавалери Молдосейит Мамбетакунов бүгүн Кыргыз улуттук университетине шашып келди. Түз эле экинчи этажды көздөй бет алып, чоң залга өттү. Бул жерде агайды зал толгон анын замандаштары, санаалаштары, кесиптештери, шакирттери жана студенттер күтүп турушту. Баарыңыздарга мен чоң рахмат айтам, өтө ыраазымын. Атаке! А сен простой келип атпайсың. Сенин да душаңды ыйлап келатасың атаңдын артынан. Понимаешь? Еще раз. Режиссер, академик, деги эле кыргыз маданиятында көрүнүктүү орду бар инсандын жолун жолдоп, тарбиясынан өткөн шакирттери азыркыга чейин агайга ыраазы. Мамбет Акуновдай окутуучу көрө элекмин, устат көрө элекмин. Бул бизди ошол эле кесипкөй адис болгондон тышкары, адам болуп калыптанышыбызга да чоң салым кошкон да агай. Себеп дегенде, бул ой, силер режиссер болбогон күндө дагы ошол үй бүлөңөрдү башкаруучу режиссер болгонго деңгээлге жеткиришим керек мен силерге. Силер эртеңки күнү Мамбет Акуновдун окуучусумун деп башыңарды жерге салып, мени кошо уят кылбагыла деп ушул сөздү көп айтат. Биз агайдын ушул сөзүн эстеп, биз агайды уят кылбаш үчүн өзүбүз кайсы тармакта, кино тармагында болобу, телевидение тармагында болобу, баягы өзүбүздүн адистигибизди көргөзгөнгө аракет кылабыз. Сабак учурунда сүрүү бар болчу. Агайды биз алыстан келе жатканда эле, басып келаткан добушунан эле билип тынчычубуз. Анан өзгөчө бир методикалык ыкмасы менен бизди тарбиялады десек болот да. Ошондон улам агайдын окуткан студенттеринин жалпы дээрлик көпчүлүгү биздин бүгүнкү күндө баардык телерадиолордо, облустук телерадиолордо, борбордогу телерадионун баардыгында иштеп жатат. Мына бул иш чара аларды да кубантты, анткени Кыргыз улуттук университетинде билим баалуулугун жоготпоо, чыныгы кесипкөйлүккө үйрөтүү максатында Молдосейит Мамбетакунов бүгүнтөн тарта жаңы дем менен окутууну баштайт. Биздин эртеңки журналисттерибизди даярдоого өзүнүн чоң таасирин тийгизе турган, чоң салымын кошо турган институт деп айтсам болот. Анткени бешекем ушул телерадио тармагындагы, бүгүнкү күндөгү Кыргызстандагы эң алдыңкы адис. Молдосейит агайдын өнөрканасы мынакей ушул биринчи курстан төртүнчү курска чейин бакалавриатта окуган, магистратурада окуган ушул таланттуу студенттерди бир жерге топтоп, анан ошол жерде ушул университеттин бренди катары кыргыз журналистикасына, кыргыз кинематографиясына, жалпы эле ошол чыгармачылык чөйрөгө ушул операторлук чеберчиликти, алып баруучулук чеберчиликти, режиссерлук чеберчиликти үйрөтүп, тарбиялап, ошол устат шакирт деген чоң институтту айгинелеп турган бир жакшы ак жолтой өнөркана болобу деп үмүттөнөбүз. Көптөгөн сыйлыктардын лауреаты, бир нече мыкты тасмалардын режиссеру, кыргыз телевидениесинин отличниги жана да чыныгы устаттан билим алуу келечек муундар үчүн чоң табылга. Айсулуу Асанбекова, Данияр Амантуров, Улуттук биринчи канал, «Замана» студиясы.